3-апрель. Бүгүн дагы бир мекендешибиз Кыргызстан жарандыгы менен үйлүү болуп бүттү, сделкасы бүттү. Буюрса, ийгиликтүү, жакшы өттү. Кайсы жактан үй алып атат десеңиздер, Подольский шаарынан алды. Үч бөлмөлүү, квадрат метри чоң. Ар бир мекендешибиздин мындай мүмкүнчүлүгү бар. Ай өткөн сайын үй алган мекендештерибиздин саны көбөюудө. Дагы үй алам деп самап жүрсөңүз, бул оюңузду ишке ашырсаңыз болот. Биздин агенттикке кайрылып, бүт маалыматты алсаңыз дагы болот. Азыр Жыпаргүл менен жолдошунан баасын угалы. Кандай өттү сделка, жактыбы, баары эле түшүнүктүү болдубу? Саламатсыздарбы баардыгына! Жакшы өттү. Бүгүн сделка болуп, уже бүтүп чыктык. Ошо KG Недвижимость агенттигине кайрылып, ушул Самара Нарматова агентствосу, ушул жетекчилиги менен, Зульфиянын жардамы менен, көп көп Айнаралардын жардамы менен ушинтип үйлүү болуп отурабыз. Чоң рахмат, ушул жакшы өттү. Ийгиликтерди каалайбыз ушу силердин коллегаларыңарга. Сиз дагы сүйлөп коесузбу? Толкундатып атам. Толкунданып атам мен да аябай. Сүйлөй. Ошо мен дагы абдан кубанычтамын силердин агентствоңорго кайрылганыбызга. Сиздерге ишеним көргөн, кайрылганыңыздар үчүн дагы чоң рахмат айтабыз. Биздин агенттин атынан дагы куттуктайбыз үйлүү болушуңуздар менен. Буюрса, кандай үй алганыңыздарды биз алдыңкы күндөрдө көрөбүз деп ойлойм. Акцион передачада биз видео менен барабыз тартканы. Буюрса, ошондо дагы таанышабыз дагы жакыныраак үйүңүздөр менен дагы дегендей. Сиздерди куттуктайм. Бул үйдүн документи баардыгына кол коюлган. Сиздерди дагы.